Temamız 12 ilişkideki tamak siniri. 12 ilişki, 12 ilişki. En manili organ. Sebebi aşkazandı хирургиялық жолменен алып салсақ, адам жашай береді. 12 ilişkini алғанда адам өліп қалады екен. Emin үшін осы сұрауға азыр жооп берелим. Себеби 12 ilişkiге ферменттер қойылып тұрады екен. Ферменттер, сұйықтықтар қайсынан қойылып тұрады екен? Ұйқы безден. Андан тышкары боордон дагы суюктук, өттүк суюктук куюлуп турат экен. Өттүк суюктук. Улар тамак сиңирүүдө эң чоң ролду ойнойт экен. Мисалы, өт 24 саатта 1 литр суюктук бөлүп чыгарат экен. Алар майды ажыратууда чоң ролду ойнойт. Майды ажыратууда. Өттүн функциясы ушундай экен. Демек, 12 иличеги эң маанилүү ролду ойнойт экен тамак сиңирүүдө. Боор болсо өзүнчө фильтр болуп саналат экен. Себеби бүт ашказандан, ишегилерден кеткен кандын баары боордон өтөт экен. Сөтү көп тургандай алкоголь менен никотин чоң ролду ойнойт экен. Себеби боорду алар жалкытат экен. Ишеги силдеринде көп ферменттер жайгашкан. 12 ишегиде демек көп ферменттер таасир этет экен. Ферменттер. Алар тамактын курамын, тамактын сапаты, курамы, белокко бай болобу, углеводко бай болобу, анан ашказан зили, нервтер таасири, андан тышкары гумордук заттар чоң ролду ойнойт экен. Гумордук заттар. иличеги ийрүү процессин бүтүрөт экен, аяктайт экен 12 иличеги. Ийрүү процессти аяктатат. Ошондуктан ашказанда сиңирилбей калган тамак аштын баары 12 иличеге сиңирилет экен. Тамактын составында эмнелер бар? Биринчи белок, углевод, андан тышкары майлар. Булар эмнеге ажырайт экен? Ушунун баарын азыр карап чыгалы. Белок аминокислоталарга чейин ажырайт экен. Жөнөкөй затка айланат. Аминокислота деген затка. 12 иличегиде 100% баары сиңирилип бүтөт экен. Углеводдор болсо глюкозага ажырайт. Ал 80% түсөт экен. 80%ге чейин. Андан тышкары майлар болсо май кислотасына
май кислотасына жана глицеринге ажырайт. Бул дагы 100% тамак-аштын баары ушу жерде ажырап кетет экен. Демек, 12 эл ичеги адамдын тамак сиңиришинде чоң ролду ойнойт. Ушунун баары 12 эл ичедеги тамактын сиңирүүсү сүйрүмө аркылуу жүргүзүлөт экен. Демек, сүйрүмө бүт контролдо турат экен. Гигиенаны сактоо, гигиена туура тамактануу жөнүндө илим бар. Ал илим валеология деп аталат. Бул адамдын ден соолугуна эң маанилүү болуп саналат. Ооруларды карап көрсөк, 12 эл ичеги кайсы ооруларга чалдыгат экен? Эң биринчи рак оорусу. 12 эл ичеги көп рактан жабыркайт экен. Андан тышкары жара же болбосо язва оорусу. Ошондуктан сүрөттө көрүп атасыңар, язва оорусунда өзүнчө жаралар пайда болот экен. Гигиенаны сактап, тамактарды витаминдүү кылып жеп, белокту, углеводду, майларды нормада жесе, адам баласы оорубайт экен. Андан тышкары мындай рак, жара оорулардан алыс болот экен. Дагы бир кайталап кетейин. Арак жана тамеки 12 эл ичегинге эң терс таасир